Саламатсыздар ве эфирде кабарлардын толукталган чыгарылышы студияда мен Адина Досунбетова. Алгач күндүн негизги темаларынан. Жугуштуу ооруларга чалдыккандардын саны өстү, илдеттен балдарды абайлаңыз. Орусия мигранттарга көзөмөлдү күчөттү, эми каттоого турганга болгону 3 күн берилет. Мектеп бүтүрүүчүлөрүнө кесип тандоого багыт берилди. Окуучулардын тандоосу кандай? Оштун Алай футбол клубунун коргоочусу мелдештен кийин сабалды. Камера жаштардын колунда, эми окуучулар көйгөйлөрдү өздөрү тартып таратышат. Республикалык жугуштуу оорулар ооруканасына кайрылгандардын саны өсүдө. Бул тууралуу аталган мекемеден билдиришти. Маалымат боюнча күнүнө 230-250 бейтап кайрылып жатат. Алардын арасында 70 бейтап ичек оорулары менен жабыркагандар. Көбү жаш балдар, буга байланыштуу ак халатчандар жашылча жемиштер бышкан мезгилде балдарга көзөмөлдү күчөтүүнү эскертип жатышат. Ооруканага кайрылгандардын басымдуу бөлүгү Бишкек, Ысык Ата жана Сокулук райондорунун тургундары. Дарыгерлер ичек ооруларынын мындан арыдагы өсүшүн болжоп жатышат. Орусия сырттан кирген жарандарды каттоонун мөөнөтүн өзгөрттү. Мурда мигрант болуп баргандар бир ай ичинде жашаган жеринде каттоого туруп келишсе, эми 3 күндүн ичинде бул талап аткарылышы зарыл. Мындай өзгөртүүнү Орусия өлкөсү ички коопсуздук чараларына байланыштуу деп белгиледи. Анткен менен бул талап футбол боюнча дүйнөлүк чемпионат өтүүчү 11 шаарга гана тиешелүү болуп, 2 айга созулат. Бул тууралуу кененирээк кесиптешим Чынарбек Алипбековдун материалында. 2018 жылдын 25 майынан 25 июлуна чейин Орусия күчөтүлгөн коопсуздук чараларына байланыштуу футбол оюну өтүүчү 11 шаарында каттоого отуруу үчүн өзгөчө тартип киргизет. Жаңы эрежеге ылайык Орусияга барган жарандар 3 күн аралыгында каттоого отурушу керек. Ошол чет өлкөлүк жаран же болбосо Кыргызстандын жараны Россия Федерациясынын ушул футбол өтүүчү шаарларынын бирине барган убакта сөзсүз түрдө 3 күндөн кечикпей өзү жашаган жерге убактылуу каттоого отуруусу зарыл. Оюн өтүп атканда коопсуздук чараларын, коопсуздук мамлекеттин коопсуздугун, ошол шаардын коопсуздугун сактоо максатында киргизилген иш-чарасы. Россия Федерациясынын төмөндөгү 11 шаарына: Москва, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Казан, Волгоград, Нижний Новгород, Ростов-на-Дону, Самара, Сочи, Саранск, Калининград шаарларына бара тургандар сөзсүз түрдө 3 күн ичинде каттоого отуруусу зарыл. Алгач жогоруда көрсөтүлгөн 11 шаарга бара турган чет элдик жарандар 24 саат ичинде миграциялык каттоого же жашаган жерине ички иштер органдарына каттоого отурууга милдеттүү деп белгиленген. Бирок талаптар кайра өзгөртүлүп 3 күнгө узартылган. Бизге түшкөн маалыматка карата мурда ошол бир күн ичинде регистрация болуш керек деген эле, азыр 9 майда жаңы бир жарлык чыкты. Ал жерде ошол 3 күн ичинде регистрацияга барып туруш керек. Бул биздин жарандарга дагы тиешелүү, бардык жарандарга тиешелүү да. Такталбаган маалыматтарга караганда Орусия чек ара кызматы мигранттарды тыкыр текшерүүгө алышат. Айрыкча мусулман динин карманып сакал койгон мигранттарга сурак катуу жүрүшү мүмкүн. Аны менен катар Түркия мамлекетинде барып келген жарандар да Орусияга кирүүдө кыйынчылыкка туруш болушууда. Анын кесепетинен кара тизмеге түшүп калуу коркунучу бар дешет адистер. Официалдуу эмес жарандардан уккан маалыматтарыбызга карата ушул Турцияга барган жарандарга дагы өзгөчө көңүл бурушат. Ал жактачы, эгер сиздин паспортуңузда Турцияга барып келди деген бир маалымат болсо деле дополнительно сурайт: эмнеге бардың, ал жака кайсы максат менен бардың, кайсы периодда бардың. Ошон үчүн эгер барсаңыздар Турцияга точно даталарды билиш керек да. Футбол боюнча дүйнөлүк чемпионат өтүүчү мезгилде Россия Федерациясына барууну көздөгөн жарандар үчүн каттоого алуучу органдар күн сайын майрам күндөрү да дем алышсыз иштешет деп билдиришти адистер. Мурда ал жакта иштеп убактылуу эс алуудан соң кайра бара турган жарандар Орусия шаарларындагы иштеген жерлеринен келишимдерин албаса талапка ылайык болот. Чынарбек Алипбеков, Кымбатбек Абдисамат уулу, Ынтымак. Мектеп бүтүрүүчүлөрүнүн кесип тандоосуна багыт көрсөтүлүп жатат. Ал үчүн өспүрүмдөргө жогорку окуу жайларынын жарманкеси уюштурулган. Анын негизинде окуучулар өздөрү тандаган кесиптери жөнүндө маалымат алуусуна мүмкүнчүлүк түзүлдү. Кененирээк Калыбек Көчкөнбай уулунун материалы. Жарманкеге Борбор Каладан жана Оштон 10 жакын жогорку окуу жайлар келишкен. Алар абитуриенттерге өздөрүнүн окуу жайларындагы мүмкүнчүлүктөр туурасында кене маалымат менен бөлүшүштү. Негизинен 4 коллеж бар. Анан кийин эмнен ичинде ар бир факультеттин өзүнүн тиешелүү коллеждери бар. Бул жака ушу
келечекте кесиптен окуу жайды тандоо тууралуу келдик. Бул жака окуу жайдагылар өздөрүнүн университеттерин кандай возможностьтери бар, өздөрүнүн шарттары ошолор тууралуу айтып кетти. Жана ошолорго ошол окуучуларга кантип өтүш керек, ошолордо маалымат берип Юрий Гагарин атындагы мектепте орун алган жарманкеге Суак району боюнча 60-тан ашуун бүтүрүүчүлөр келишкен. Аларга жарманкеден сырткары 4 багыт боюнча атайын адистер кенен маалымат беришти. Алардын ичинен көпчүлүктү чет өлкөлөрдөгү стипендиялык программаларга өтүү боюнча маалыматтар кызыктырды. Бүгүн деле семинарда байкадык, окуучулардын 90-100 пайызы көбүнчө чет өлкөгө өтүү боюнча маалыматы жок, же маалыматы жок, же өзүнө ишенбейт мүмкүнчүлүктөрүнө, жана жолдорун билбейт, ыкмаларын билбейт. Ошондуктан бул эми бунун чечүү жолдору оңой. Азыр технология өнүгүп, интернет өнүгүп 21-нчи кылымда маалымат алуу аябай оңой. Иш чараны уюштуруудан максат өлкө келечеги болгон жаштарга кесипти туура тандоого шарт түзөө. Анткени шаарда билим алган окуучулар жогорку окуу жайларга барып жакындан таанышууга толук мүмкүнчүлүгү бар. Ал эми элеттеги жаштар үчүн мындай мүмкүнчүлүктөр дээрлик жок эсе. Окуучуларга көбүнчө ошол кесипти туура тандоодо, жол болсом жалпы республикалык тесттерди кандай тапшыруу керек, аймакта кандай экономикалык мүмкүнчүлүктөр бар. Ушул темаларга дагы бүгүнкү иш чарада атайын спикерлер, эксперттер да чакырылган. Алар дагы сүйлөп беришет, жаштарга маалыматтарын бөлүп кетишет. Жарманке демилгелүү жаштар долбоорунун алкагында уюштурулган бул ирет Тоолуу Нарын жергеси жана Жалал Абад облусунун Суак районунда өткөн иш чара келерки жылы Ош облусунда улантылмакчы. Кабылбек Өчкөнбай уулу, Шайыр Зайырбек уулу, Сузак району. Окуучулар эми өздөрү жашаган айылдардагы же мектептердеги көйгөйлөрдү чагылдырып бере алышат. Ал үчүн видео жабдууларда иштөөнүн ыкмалары үйрөтүлүп, өспүрүмдөр роликтерди тартуунун сырларын өздөштүрүштү. Эми камера жаштардын колунда аталышындагы долбоордун алкагында окуучулардын колдоруна камералар тапшырылды. Жаштардын жаңы мүмкүнчүлүктөрү менен Фероз Аскарбек кызы таанышып келген. Мектеп окуучулары ар кандай кароо сынактарга катышып, видеороликтерди тартууда кыйналып келишкен. Анткени балдардын камера же тасма тартуу мүмкүнчүлүктөрү, тажрыйбалары жок болгон. Ошентсе да уюлдук телефонго тартып, өздөрүнүн ой пикирлерин роликтерден чагылдырып келишкен. Видеороликтерди, комплекттерди чагылып атканда биз аябай кыйналып атабыз. Себеби дегенде бизге ошо камералардын жетишсиздигинен, техниканын жетишсиздигинен биз аны телефонго тартып болсо, монтаж деген эмне дегенин билбей эле ошолорду тарта албай чоң кыйынчылыктар жаратат. Бүгүнкү күндө технология өнүккөн болсо да бизде андай мүмкүнчүлүк жок камералар менен тартып. Биз андай эле ошо телефонду тартып, монтаждап жүрөбүз. Андай профессионалдуу болбойт. Эми балдар мынтип түйшөлүшпөйт. Анткени камера жаштардын колунда аттуу долбоор өлкөдөгү 16 мектепте иштеп жатат. Ага жалпы 50 мектеп катышып, мыктылары тандалып алынган. Анда атайын критерийлер каралып, көп тилдүү чек ара аймактарындагы мектептер алынган. Ар бир мектептен 8 бала атайын окутууларга катышып, камера менен иштөөнү, ролик жасоону, тасма тартууну үйрөнүшкөн. Профессионал болбосок дагы бардык камеранын функциясын жана башка нерселерин өзүбүзгө камтый алдык. Азыр болсо ошол камераларды жана башка нерселерди биз өзүбүз эркин колдоно алабыз. Биз 2 күндүк тренингде техникалар менен иштешти үйрөндүк жана техникаларды өзүбүздүн мектебимизге алып келдик. Бул техникалар жардамында өз көйгөйүбүздү алып чыгышка аракет кылабыз. Долбоор балдардын техникага болгон тажрыйбасын жогорулатат. Анын алкагында жеңип чыккан ар бир мектепке 216 миң сомдук орг техника берилди. Эми балдар бир ай аралыгында берилген каражаттар менен иштеп, айылындагы же мектебиндеги негизги көйгөйлөрдү чагылдырып, видеороликтерди жасашат. Ушул ар бир мектепке жалпы суммасы 216 миң сомдун тегерегиндеги орг техникаларды жана видео аппаратураларды тапшырдык. Ата энелер, окуучулар, мугалимдердин катышуусу менен жергиликтүү көйгөйлүү маселелерди атайын ушул роликтерге тартып, ошолордун чечилүүсүнө балдардын катышуусун мүмкүнчүлүгүн кеңейтип алып салат. Аймактардагы балдар даярдаган видеороликтер соц тармактарга жүктөлөт. Долбоор эл аралык толеранттуулук фонду тарабынан каржыланып, июнь айына чейин иштейт. Ал учурда Ош, Баткен, Жалал Абад жана Нарын облустарында жүргүзүлүүдө. Фируза Аскарбек кызы, Жыргалап Дежалиулу, Ынтымак, Баткен облусу.
Чакан жер тилкесинин дагы көп киреше тапса болот. Мындай максатты көздөгөн Нукаттагы Найман айыл өкмөтү айыл чарба багытындагы 4 долбоорду ишке ашырды. Анын негизинде электиктерге күнөс кана куруу, бак тигүү жана аны пайдалана билүү иштери үйрөтүлдү. Мындан сырткары суу жетпеген аймактарга резервуарлар курулуп, сууну сарамжал пайдалануу иштери дагы окутулду. Кесиптешим Нукатка барып, ийгиликтүү ишке ашкан долбоорлор менен таанышып келген. Базаргүл Топчубаева 10 аялдар тобу долбоорунун негизинде үйүнө күнөс кана түптөп алды. Аны кантип ишке ашыргандыгын келгендерге түшүндүрүүдө. Айтымында долбоорду Финляндия өкмөтү каржылап күнөс кананы да өздөрү тургузуп берди. Мына 18 жылы март айында күнөс кананын каркастары курула баштады. Бул Жалабат айлык консультациялык кызматынын кызматкерлеринин жардамы менен куруп беришти. А негизи долбоорду каржылаган он женщин карамагында Финляндия өкмөтү каржылаган. Базаргүл айымдын тобундагы 10 аялдар тобу атайын бюджет кылып алышты. Энилер айылда тигүүчүлүк иштерди да аткарышууда. Найман айылдык мектебинде долбоорду ийгиликтүү ишке ашырып жатат. 451 окуучу билим алган жайга 120 алма көчөт отургузулуп, мектепке бак тигилип калды. Бул көчөттө 2 жыл болду. Катина арашени орнотуп долбоор жагыдан. Ну жакшы жыйынтык болот. Да калса мен ойлоймун, эмдиги жылы түшүм ала баштайбыз. Биздин мектебибиз ысык тамак боюнча, проект боюнча катышып, 1-4 класстарга ысык тамак беребиз. Бактын түшүмү аябай жардам берет. Найман айыл өкмөтүндө сууга суунун жетишсиздиги көйгөй жаратып келген. 400 кожолук жашаган айыл аймактын бюджети да 5 миллион 600 миңди түзүп, маселени чечүүгө каржы жетишсиздиги бар болчу. Сууну акыйкат пайдалануу долбоорунун негизинде сууга суу көйгөйү чечилди. Ага жалпы суу 1 миллион сомго жакын каражат коротулуп, анын жарымын донорлор бөлүп берди. Найман айыл өкмөтүндө таза сууга суу системасы жок болгондуктан бизде кичине кыйынчылык жаратты, бирок биз аракет кылып, ошол жаңы система өзүчө түзүп алып туруп, ошол бир скважинаны 1 миллион сомдук десем болот, ошол скважинаны калыбына келтирип, азыркы мезгилде элге сууга суу берип жатабыз. 2 жыл аралыгында жергиликтүүлөргө жерди кантип сарамжал пайдалануу керектиги окутулду. Анын негизинде күнөс кана өстүрүү жана бак тигүү иштерин өздөштүрө башташты. Айыл өкмөтө жер аябай аз болгондуктан, ошол аз жерден көп киреше алуу боюнча бизге өтө эле чоң сабак болду да бул проект боюнча. Анан теплицаларды куруу ыкмаларын үйрөндү адамдар. Азыр эми ушул үйрөтүлгөн бүт окууларды биз элге жайылтып жатабыз. Ошонун негизинде адамдар өздөрүнө ошол теплицаларды куруп алып, көп киреше алууга аракет жасап атышат. Финляндия өкмөтү каржылаган долбоорлор өлкө аймагындагы 34 айыл өкмөттө ишке ашырылды. Алардын негизги багыты катары айыл чарбасын өнүктүрүү болуп саналат. Марат Акимбек уулу, Нурсултан Абдыкерим уулу, Ынтымак. Баткендеги адам сатууну алдын алуу жана ага каршы күрөшүү координациялык кеңешме иш отурумун өткөрүүдө. Ага кеңешменин курамына кирген мамлекеттик ишканалар жана буунун баңгизат жана кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча башкармалыгынын мүчөлөрү катышты. Соңку 2 жылда өлкөдө мындай факты 2 ирет катталганы менен кошуналаш өлкөлөрдө күч алып жаткандыгы коркунуч алып келүүдө. Андыктан адам сатуунун алдын алуу үчүн башка мамлекеттер менен дагы иш алып баруу керектиги айтылды. Анткени статистика кулчулукка кабылуу себебин ички жана сырткы миграция түрткү болгонун аныктаган. Андыктан терс көрүнүштүн алдын алуу аракеттерин күчөтүү зарылчылыгы турат. Эске салсак, Баткен облусунда 2017-18 жылдар арасында адам сатуу же кулчулукка кабылган фактылар катталган жок. Негизинен бүгүн жана эртең ушул координациялык кеңештин 2018 жылга жана 2019 жылга карата иш чараларын талкуулап бекитүүгө аракет кылабыз дагы. Кийин бул иш чараларды өткөзүүгө ушул Баткен областындагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүк менен биргеликте колдоп өткөзүүгө аракет кылабыз.
Сармердин теле сынагынын 3-чү айлампасы Каракулжа жана Өзгөн райондору арасында өткөрүлдү. Сынак көргөзмө жарман кеменин коштолуп, анда улуттук котамагаштардын, улуттук буюмдардын түрү коюлган. Ошондой эле маданий бөлүгүндө 2 район Ырбий, Күч Эртүү сыяктуу 9 тапшырма боюнча ат салышты. Жыйынтыгында Калыстар тоонун баалоосу менен Өзгөн району биринчиликти багындырды. Жалпы эсеп боюнча Каракулжа 304, Өзгөн району 306 упай алды. Эми июн айында 3 таймаштан жеңилген райондор арасындагы эң көп упайга ээ болгону Алай району менен жарышат. Белгилей кетсек, Сармерден теле сынагын Ынтымак телеканалы унутта бара жаткан каада салт үрп адаттарыбызды жандандыруу жана улуттар арасындагы мамилени чыңдоо максатында уюштурууда. Чындыгында Сармерден өз деңгээлин өз максатына жетип атат десек болот. Себеби элден чыккан таланттар, элден чыккан бийчилер, башкалар даана көрүнүп турат. Бул нерсени келген катышуучулар, көрөрмандар байкап кетишти окшойт. Себеби биз өзүбүз деле таң калдык, мунчалык деңгээлде көтөрүлүп, мунчалык деңгээлде жакшы өтүшүнө. Чындыгында ишеним анча болгон эмес. Ушул жана башка маалыматтарды Ынтымак чекит кежи сайтынан да окусаңыздар болот. Ынтымактын сайтында жаңылыктар кыргыз, орус жана өзбек тилинде чагылдырылат. Программабызды жыйынтыктайбыз. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат кечиңиздерге оңдуулансын.